Атенес рухсат бербей, ушундай неме тосқолдуктар болгон экен, ошон үчүн мам деген балдарымдын балдарым ушул чөйрөгө аралашса экен, музыкант болсо экен, ошентип жүрсө экен, чыгармачыл чөйрөдө дечү экен. Ошон үчүн өзүм улуу байкем эжем бар, амбөбөгүм бар. Эжем менен байкем кичинекей кезинен эле Мукаш Абдыраев атындагы музыкалык мектепте окушкан. Ошол жакты бүтүргөн, эжем скрипачка болуп, байкем тромбондо ойноп. Анан бирок алар деген музыкадан кандайдыр бир музыканы уландырып кетишкен жок да. Анан мен төрөлгөндө апам деген ушул кызым болсо экен деп танцыга берген болчу мен кичинекей кезимде. Жаш кыял үлгүлүү ырбий ансамблинде сабак алгам. Ошол андан тышкары дагы музыкалык школго барчумун. Мындай школдо эле окуп жатып, табиге дагы, комузга дагы, ушинтип музыкальный школдо дагы, байчечекей ансамблинде дагы болчумун мен. Ошентип болушунча куяйын деген экен апаңыз демек. Болушунча, бирок мен апама ушунусуна эң разымын, себеби дегенде ал деген болушунча мени башка нерселер менен алек кылган экен да, ошо өнүксүн деп, ушинтип өсүн деп, көптөгөн нерселерди алсын деген экен. Ошон үчүн наоборот ошондой балалык чагым насыщенный өткөнүнө, абдан интересный өткөнүнө мен мамама чоң ыраазымын да. Ошо на самом деле мен ата энем эч кандай музыкага тиешеси жок да, мамам да папам дагы бул чөйрөдө эмес. Демек чыгармачылыкка тиешеси жок болсо дагы сиздин чыгармачылыкка келишиңизге бирден бир себепкер апакеңиз экен э? Ооба. Сонун апаңызга дагы ыраазычылык дейли. Апаңыз болбосо мүмкүн биз менен да маек куруп отурбайт белеңиз. Ооба, туура. Андан кийин эми негизи эле өзүңүздүн кызыгыңыз, албетте апаңыз сизди комузга берип, бийге берип, чыгармачылык менен алектендиргенге аракет кылды. Бирок сиз өзүңүз баягы мен тандап өзүң мен тандадым деп чыгармачылык меники экен, чыгармачылыкты мен улантам деген ой сизге качан келди? Мен негизи кичинекей кезимен эле бийлегенди, ырдаганды мынтип дайым кыймылда болуп турганды жакшы көрчүмүн. Анан ошон үчүн дагы апам ошо бийге берсе керек да. Анан ошол жактан дагы музыкальный слухум өсүп ушундай болгон. Анан музыкалык школго кийинчерээк бардым, бирок ага чейин биздин мектепке Куприянова Светлана Анатольевна деген вокалдан берген эже кружок ачып келип калды да биздин мектепке. Анан ал келип туруп ушундай завуч бир күнү биздин кабинетке кирип келди. Анан кирип келип туруп эле Айдана там дагы башка кыздарды тандап жүр, Айзана сен дагы деп бир жака эле алчыгып кетти да, актовый залга бардык. Анан ошол жерде туруп мындай карасам кыздар барып кирип анан пианинода ойноп, то есть пианино ойноп берип атат, ошол жакта мелодияны кайталаш керек болуп атат да. Анан ошону мелодияны кайталап атышат, көптөрүн жазган жок, көптөрүн жөн эле чыгарып атат. Анан мен эң последний болуп киргем. Атайын баарына кыйым болуп койгон деппи? Мен андай оюм болгон, мен корккон болчумун эмнеге мынтип атат депчи. Анан и так деле последний болуп барып калганбыз, анан последний болуп кирип анан тиги эже деген ойноп баштады. Анан мен анын артынан ляй ля ля деп ушул слогко мелодияны кайталап баштадым. Анан ошентип баштасам эле кечке ойноп атат да, че тачы улантып кетип баратат. Ооба, улантып кетип баратат. А башкалар болсо бат баттан эле башында баштап туруп эле все кете бер деп аткан да. Анан ошентип туруп эле так стоп, ты чем увлекаешься, ушундай суроолорду берип туруп, в каком классе учишься, хорошо, вот запишите ее деп койду да. А мен анда билген эмесмин даже бул вокал кружок экенин, элестеткиле булар эмнеге мени жазып атат деп койдум. Анан өзүнчө эле странно көрүндү
да мага бар ан деген ай деп чыгып кеттин да барган жокмун ошо бойдон анан бир күн эле чалуу айтат вот сен деген вокал кружокко жазбадык беле сен эмне келбей жүрөсүң деп анан мен деген бардым барып көрүп туруп ырдап көрдүм мага жакты бирок деген танцы менен совмещать эткен мага оор болуп калды да себеби музыкальный школадагы неме дагы болуп анан көп неме болуп жетишпей каламбы деп ойлодум анан баягы баары эле уговаривать этип атышты мугалимиме дагы айтып барыптыр тиги вокалдан берген эжечи вот могу кыз жакшы ырдайт экен вот отправьте ее ко мне депчи анан мугалимдер уговаривать этип жүрүштү типа айзана бар ошол жака деп анан бир күнү деген уже барбай койдум да мен такыр барбай койсом директор дагы келип айтып атпайбы а вот тебя же записали на вокал почему ты не ходишь деп анан ошондон кийин анан макул барып көрөйүнчү десем тиги эжеге барсам уже көңүлү сууп калыптыр да а ты же не хотела заниматься депчи мен ойлонгучакта анын көңүлү түшүп калыптыр а бирок андан кийин я вот буду ходить решила ходить деп өзүм дагы жаман болуп кеттим ошол моменттечи кой келиш керек экен жок анчалык неме эмес бирок ошондой өзүм жаман сездим да күнөөлүү сездим өзүмдүчү анан ошентип барып папам экөөбүз сүйлөштүк а папам ишенген жок сенден ырчыбы деди койчу кызым ай баары бийлесиң бийлеп эле жүрө берчи деп койду анан мамам дагы ишенген жок сенден үнүң барбы эмне хотя ырдап жүрчү мындай кичинекей кезинде ырдаган жакшы көрчү эмес беле может барып көрсүн билбейм жетишсең бар деп койду жетишпесең билбейм өзүң проблемаң деп койду анан туура ушул жерден жетиштиңизби бардыңызбы эмне болду ооба кызык болду элестеткиле мен деген күндө мен өзү антоновкада жашайм алыс жакта сейтек деген бул центрде анан күндө алтыда туруп алып антоновкадан сейтекке барасың саат 8:00 анан заниматься тотоп саат 9:30 чыгып алып вокалга 11:00 жетишип барасың демек болгон жерге жетишип бардыгын кылып кичинекей кезде 11:00 мектебим да жакын болчу ошо 11:00 саат 12:45 чейин заниматься этип жүрүм да сразу школго кирип кетчүмүн үйгө барганда барып эле баягы керебетиңизди кучактап эле жатып калчу элеңиз жок андай болчу эмес мен кичинекей кезимде андай да күндөр болчу бирок кичинекей кезимде деген үй жыйнаганга апама жардам бергенге ушундай нерселерге анда да үйгө келгенде кызым эмне дешчү дечи да э жок антип айтчу эмес мамам эч качан мындай кандайдыр айтпайт да ушуну жаза деп жок мамам айтат лучше развивайся өзүңдү өстүр өндүр өзүңө керектүү нерселерди ал ошондой сиз ошондо өзүңүз каалап эле үй жыйнап ийди ичип баардык нерсени кылчу элеңиз э ооба мен ошо элдин кызы турбай жок мен анчалык айтпайм элдин кызы просто билбейм үйдө бөбөгүм экөөбүз эле болчубуз да байкем иштечү эжем да иштечү күйөөсү бар анан билбейм үй жыйнаш керек деп койчу мамама жардам бериш керек ушундай кичинекейиңизден эле демек тактыкка дагы көнүптүрсүз бүгүн дагы ошо 40 мүнөт эрте келгениңиз да ушундан болсо керек э ооба бүгүн обычно жетишкенге аракет кылам бирок кээ бирде болуп калат да случайлер когда чынында эле кармалып калат кармалып калганда кээ бир элдер түшүнүшпөйт вечно опаздываешь деп коюшат сразу эле ярлыкты сага чаптап коюшат да вот ошо а так кечикпегенге аракет кечикпегенге аракет кылам конечно кечигип калган күндөрү аябай кечигип калдыңыз мисалы үчүн аябай маанилүү бир иш чарага ошондо кантип мындай актанасыз актанып көрүңүзчү азыр чынымды айтам чынымды айтам бирок кээ бирде ишенишпейт койчу ошол дагы деп кээ бир серьезный мероприятияларга там макияж жазып атып же дагы бирдемсе болуп атып эле кечигип же пробкага дагы түшкөндө абдан жаман ошондо кечигип калам пробка деп айтсаңыз эч ким ишенбейт пробканы элдин баары айтат да ошон үчүн ишенбейт ошо сонун эми ошондо демек сиздин эң биринчи сахнага чыгышыңыз дагы ошол вокалда чыкканыңыз болот актовый залга жок бул деген мен 5 жашымда танцыга баргам да ошо танцыдан бийлеп чыкчу сейтектин залында там дворец спорта филармония жакшы эми жантам бери эле ошол ыр ыр деп атабыз угармандарыбызга дагы сөзүбүз сурсак болбош үчүн сизден бир жандуу үн менен ыр сураналы каршы болбосоңуз анда мен сиздерге дүйнөдө сени сүйгөн бир адам бар дегенди акапелла тарткырсам
Жодурап сага карар бир адам бар. Мою байкылыгын ачдаган бар. Жамалың жашка толуп турса дагы. Дүйнөдө сени сүйгөн бир адам бар. Жамалың жашка толуп турса дагы. Дүйнөдө сени сүйгөн бир адам бар. Муң канса муңду жазар, миңа мал бар. Мою байкылыгын ачдаган бар. Мүнөзүң мөндүр сымал төксө дагы. Дүйнөдө сени сүйгөн бир адам бар. Мүнөзүң мөндүр сымал төксө дагы. Дүйнөдө сени сүйгөн бир адам бар. Баракелде. Кул чабылар болсун дейли. Чоң рахмат. Чынында аябай жакшы ырдайт экенсиз. Дүйнөдө сени сүйгөн бир адам бар дейт. Дүйнөдө азыркы тапта сизди түз эфирден угуп сизге кызыгып жаткан дагы бир адам бар экен. Биздин 0705-00129 номерубузга келип түшкөн смс билдирүүдө аягы 2903 менен бүткөн угарманыбыз суроо калтырган экен. Салам Манас радиосу, кутман күн, иштериңиздерге ийгилик каалайм. Анан мен Айзан айымга суроом бар эле дейт. Жеке жашоосу тууралуу каршы болбосо суроо сурайын деген жактырган жигитиңиз барбы деген экен. Уакыт жок деп коюңуз. Жок, азырынча жок. Даже ойлондон эле элекмин. Чын ага чын убактыңыз жок болуш керек э? Жок, азырынча кандай десем эми билбейм. Билбейм үчүн айтам. Биздин Айзанайым башка жагүлдө. Жакшы. Эми эмнеси болсо да биз ишендик деп коелу э. Суроолоруңуз барбы? Дагы бар, ооба, сөз түрдөм. Биздин угармандарыбыздан келген суроолор бар. Жаныңызда алып жүргөн эң маанилүү 3 буюм кайсы деп аягы 1986 менен бүткөн угарманыбыз смс билдирүүсүн калтырган экен. Телефон, наушник, зарядка деп коебуз. Жок, андан тышкары дейличи. Ушул 3 нерседен тышкары эмнени жаныңызга алып жүрөсүз? Силер азыр ишенесиздерби, ишенбейсиздерби? Мен всегда косметичкамдын жанында жүрөт. Ичинде толтура бир нерселер менен. Ошо дагы эмне бар? Телефон зарядкадан э, башка паспортум всегда дайымда, жанында. Дагы. Акча? Акча. Ооба. А как же без денег? Акча. Эң маанилүүсү негизи биринчи айтыш керек болсо. Ооба, туура. Унутуп калыптырмын. Эң сонун эми баягы чыгармачылык жолуңузду мектеп тууралуу айтып бердиңиз. Мектептен кийинки жашооңуз эң биринчи бул ырды жаздырууңузга эмне түрткү болду? Же болбосо мындан дагы мурун Асман тили долбооруна келе турган болсок, ал жака кандай катышып калдыңыз, кандай үмүт менен бардыңыз эле ошол үмүттөрүңүз акталдыбы? Албетте акталды. Эң эле башынан баштасам, мен деген Инстаграмда лентамды мындай карап баратып эле бир рекламага туш болуп калдым. Ал жерде ошо Асман проектисинин рекламасы экен. Анан бул 17 июнь беле ушундай болчу да. Анан оказывается ал деген эң последний уже отбору болгон экен да. А мен 16-сы карагам да ошол үчүн. Анан эртең оказывается уже неме турбайбы? Акыркы күн турбайбы? Ооба, типа Кыргызстанда ушундай болтабы? Бул деген
сонда депчи, ё, да, X-фактордай болот депчи, өлі, неме олпан. Мұндай бірінші жол болтат, мен да ғачқым көркілтат. Бірақ қорқом айуай чечінде, мен форматым, ну, мен ошол жаққа баралам ба, мен ошон башқалар, мұндай, телевизордан көрген нерселер болалау мен депчи. Ошентіп, қорқтым бірінші, барсам, барбасам, қандайдыр бір өлі толқынданым мен мама барып айттым. Мама ұшындай болот кен, не қалал десе, мам, конечно, пробуй, деді, қаласаң біз сенмен барал, деді. Ән, елестеткіле, ұшыл жерге, мамам, папам, де, үшеуіз барғамыз. Кастингке, елдің бары, жалғыз әлі бары өтөтсе, мен мамам, папам жүрет жанында. Қолды ұшыларыңыз бар болады бай, негізгісі? Қолды, ой, даймам, дай. Ем, айтпаймын, мам, папам, қызымын, деп, просто мам, папам өкө жанында бар, да, өзім башқа чесем. Ән, өздер дағы, волноваться деді, ұшын жанында жүрген жақсы көршет. Ән, ошентип бардык, бару эле ырдасам жакты да, ну, жюрилергечи жагып анда кел деп. Ан ошондо эсимде Кайрат Примбердиевдин аялы Эйле эжечи. Эйле эже аябай пальчиктерин көргөзүп классно дооттат магачы. Ан аябай сүйүнгөм да ошондочу. Ушул эле дардаңдалгансыз. Эле дардаңдалгам. И ушул эже мен жактырып калды дечи. Ошо мындай кандайдыр бир кубаныч болот го. Ошо ан ошондо дагы Дарика эже отурган эмес, Асылбашев, Азамат Асылбашев отурган. Ошентип баарына жакты, абдан кубанычтуу өттүк, анан кастингтер болду. То есть уже телевизионный закрытый наварган, анан телевизионный башталды, а телевизионныйда таптакыр башка жюрилер отурду да, то есть отбордогу жюрилер болгон жок. Анан ошентип еще мен дегенче ошол кастингтин алдында ветрянка болорго элестеткиле репетицияга барбай жүргөм да. Элдерге айткандан уяласың ветрянка болорунун депчи. Типа июльдарда башта, а жок, июлдун серединасынан кийин башталды. Вот өзүм да ветрянка болорп калдым и репетицияга барган жокмун. Потом бир эле жолу бардым. Ошо бир эки жолу ошентип барып анан чыктым. Бетиңиз жабалып ырдадыңыз ба? Жок. Айыккансыз да ошондо. Айыккам, айыгып туруп анан барган болчумун. Тезирээк айыгайын деп волнение болот деп койгула, элдерге да айта албайсың. Ошо ошентип биринчи, экинчи турду өтүп, үчүнчү турду өтүп, финалга жетип, ошентип Асман проектисинде көптөгөн опыт алдым, өзүмө жакын досторду таптым. Ушу мен эң ыраазы болгонум ушу чыгармачыл чөйрөгө мындай аралашып жүргөн ушундай конкурс, мындай какой-то бир дух болду да өзүнчөчү. Анан ошол жерде аралашып жүргөн абдан жакты магачы. Ошол этап сайын өзүнчө бир өзүңө мындай жакшы сезимдер болот экен да, өткөн сайын да мынтип кубанып өзүнчө. Ошентип финалга жетип голосование болду. Голосованиянын жыйынтыгында экинчи орунду алдым. Ошо андан кийин ушу чыгармачылыкка чыгайын деп жүрдүм дагы, как-то болгон жок да, мындай время, убакыт, обстоятельства болду эле. Анан өзүм да калуум жок болду. Бирок андан кийин ушул жылы Асмандан алыс кетпей туралы бир суроо берип алайын. Негизи эле экинчи орун болуп калганда сиздин ишиңизде мындай өкүнүү сезимдер болдубу? Жок, жок, андай болгон жок. Мен бул Асман деген мага ушунча көп нерсени берди, ушунча чоң опыт берди. Бул жерде даже биринчи орунда эмес кепчи. Бул жерде такыр башка, өзүнчө бир катышуунун кандай десе. Негизгиси жеңиш эмес, негизгиси катышуубу? Ооба. Жок, жеңиш да жакшы, бирок көп нерсени Асман берди деп айтып кеткендей эле ошон үчүн ыраазымын мен Асманга. Эң сонун. Демек, андан кийин андан кийин эмне болду эле? Андан кийин ошо жүрдүм. Анан ушул жылы кышында аябай мындай каалоо пайда болду. Өзүм ырларымды чыгарам, өзүмчө кыймылдайм алдыга деп.
ошентип ошентип биринчи дебютумду жаздым. Эми буюрса мындан да сондор чыгат. Азыр пландарым бар, бирок айтпайм да. Буюрса баары алдыда. Жакшы, өрүңүздүн мааниси да жакшы экен. Мындай баштаганда эле дебюттук ролду баштаганда эле буюрса баары алдыда деп өзүңүзгө мындай жакшы жолду көрсөткөн, жолуңузду ачкан чыгарма болот деген ишенчтебиз буюрса. Жана ошондой эле ырыңыз эле айтып тургандай баардыгы баары алдыда, ошо алдыдагы нерсенин баары жакшы болсун деген дагы ишеничтеп дейли. Эми эң кандай дейбиз, негизги суроого кайрыла турган болсок, бул ырды чыгаруу, ырдоо сиздин сунушуңуз беле же Чыңгыз Алиевдин сунушу болдубу? Жок, бул менин сунушум болду. Биз Чыңгыз Алиевге бардык, себеби деген бизге рекомендация берди. Самат Дөөлөтбаков байке бизге ушундай совет берди. Ушул байке жазат, ырды жакшы жазат депчи, барып көргүлө деп. Самат байкеге абдан чоң ыраазычылык билдиргим келет, себеби как-то мен ушул периодда асмандан өткөндөн кийин өзүм потерялуу болуп жүрдүм да, мындай өзүм билбейм эмне кылышты, как быть дегендей. Ошо Самат байкеге барсам, Самат байке көптөгөн там советтерди берди. Там вот сен эмнеге токтоп калдың, сен деген сразу эле кетишиң керек болчу деп айтышты. Ошону өзүм дагы билдим ошону, бирок эми эртеби кечпи билген, главное билдим, ошентип кыймылдап баштадым. Жакшы, кыймылдап баштаганыңыз жакшы экен. Анда биздин угармандарыбыз аябай эле жакшы көрүп атыптыр сиздин ырдаганыңызды. Бул жакта дагы смс билдирүүлөр келип атат. Алардын эң биринчисин окуй турган болсок, аягы 76-60 менен бүткөн угарманыбыз Айза Найымга салам жолдойм. Жомурт менен Шайырга дагы салам, жана Айза Найымдан дагы бир музыкалык чыгарма сурансак кандай болот деп суранган экен. Дагы бир биринчиси биздин өтүнүчүбүз болчу, экинчиси угармандардын өтүнүчү экен. Анда баарыңыздарга белгилүү Сары ой деген чыгарманы аткарып кетсем. Сары ойго барып келели. Башыма ошол келди, ошону аткарып кетейин. Немесе дагы бир жандуу үн менен аткарылган чыгарма. Сары ойдун гана салкын айтуусунан сагызган гана мучатейсусунан санама гана алыпай издесем кантейин таба албай койдум күгүчкөн гана учатейз осунан көңүлгө гана алыпай издесем кантейин көр албай койдум болчалар. Чындыгында аябай сарой коорп келгендей эле болдук чын эле. Эми биздин кийинки рубрикага өтө турган болсок, бал суроо аттуу рубрикабыз бар. Ал кичинекей бөбөктөрүбүздөн келген суроолор атайын коноктарыбызга. Аларды жаңырталы биринчисинен баштап даярсыз, э? Билбейбиз, балким сиз үчүн күтүлбөгөн дагы суроо болушу мүмкүн. Буга бат-баттан жооп бериш керек. Жок, ачык жана так жооп бергенин ачык. Мен өзүм ачык адаммын деле. Аны азыр көрөбүз. Саламатсыңарбы? Менин атым Темирлан. Неге күндөм ачыкпайт? Кандай дейт? Саламатсыңарбы? Менин атым Темирлан. Неге күндөм ачыкпайт дейт? Күндөм ачыкпайт. Ал себеби ал күн карама эмес. Жакшы. Ампакта эмес, анда эмнеден ачыкча эле. Кийинки суроо. Мумпусу жакшы эле курт жакшы?
момко суюду жакшы көрөсүзбү же курутту жакшы көрөсүзбү деген суроо келди. А экөөнү тең деп жооп берсе болобу? Анда момпо курут болгон. Мүмкүн. Жакшы. Демек момпо курут, э? Ооба. Экөөнү аралаштырып деле жей бересиңер. А, жок. Ой, кечип койду, кайра баштан коеюн. Саламатсыз калып, менин атым Жезимай. Төнтөгүбүздө канча акча бар? Мен студентмин. Көп деле акча жок. Бир лепешка дюшес майонезге жеткирей бар, э? Ооба, анан жол кереңизге бар, э? Бар, бар. Анда бай студент экенсиз. Жакшы. Кийинки суроо. Менин атым Жумагүл. Кыргызстан канчада? Кыргызстан канчада? Кыргызстан канчада? Кыргызстандын миң жылдык тарыхы бар. Бирок биз эгемендүүлүгүнөн бери эле санайлы. Эгемендүүлүгүнөн бери санасак, ошондо 28. Жакшы. Математикаңыз жакшы экен, э? Кийинки суроо. Салам, менин атым Чыңгыз. Акыркы жолу кимге эмне белек бердиңиз эле? Акыркы жолу сейчас. Акыркы жолу. Акыркы жолу эсимде жок, чын айтсам, бирок туулган күндө берсем керек бирөөгө подарка. Анда алган белегиңизди айтпайсызбы? Эсте каларлык белегиңиз балким? Эсте каларлык белек. Эмне алдыңыз эле? Машина алгам. Ончук. Жок. Неме, папамдын эски машинасын алдым. Демек сиз алганыңызды эстедиңиз, ошондо бергениңизди эстей албай койдуңуз, э? Кийинки суроо. Түшүнүктүү. Ооба, жаман кыз. Менин атым Эмир. Кыздар эмнеге юбка кийет? Эмне юбка кийет? Эмирди кызыктырган суроо экен. А эмнеге балдар юбка кийбейт? Билбейм, просто красиво. Жакшынакай көрүнөт юбкада, может ошончо. Балдар кийсе балдарга жакшынакай көрүнөт болду экен. Шотландецтер кийип алат го. Жакшы. Эмне көрүнөт экен? Кийинки суроо. Менин атым Айдар. Менин сизге суроом бар. Сиз президент болсоңуз эмне кыласыз? Абдан кыйын суроо. Билбейм. Эч нерсе кылмак эмесмин деп коесузбу? Кыскача эле. Эмне кылмакмын? Мүмкүн мен кыздар эмне юбка кийген аныктамакмын деп коеңуз. Жок, күндөм чыкпайт аны дагы. Чын айтсам, азыр деген мен жаңы окуп жатам, как раз мен окуп жаткан окуйун деп жаткан факультет бул деген международные отношения и политика болот. Мүмкүн ошол жактан окугандан соң мен болуп калышыңыз мүмкүн экен. Ооба, жок. Эм Кудай берсе, буюрса. Мен не откажусь, конечно. Но эм ошол жакта окуган соң мүмкүн тагыраак ответ айта алам. Кыргызстанды көбүрөөк билип, экономикасын жана башка нерселерин билип туруп анан айта алам. Жакшы. Жакшы. Эми бүгүн арттагы күндөрдү бүтүрдүк. Азыркы учурда эмне менен алек болуп жатасыз? Эмне долбоорлор менен иштеп атасыз? Азыркы учурда окуудан тышкары жаңы ырларды жазсам деп жатам. Уже процессте. Өзүм дагы ырларымды чыгарам буюрса. Буюрса. Өзүңүз жазган ырларды, башкача айтканда өзүңүздүн калемиңизге таандык. Ошонун үстүндө иштеп жатам мен дагы азыр. Себеби менде мелодиялар көп пайда болот да. Мен диктофонго жазып берем. Анан тексттерди азыр жазып баштадым. Экөөнү тең жазасызбы ошондо текстти дагы? Ооба, жазгым келет. Мен айтпайм, что мен жакшы жазам текстерди неме депчи, бирок жазгым келет да. Өзүм как-то бир если жаман получаться деп жатса, конечно, совет сурап, кеңештерди сурап атайын жазуучу. Кыскасы чымындарыңыз бар экен, э? Ырыңызды айткыңыз келбесе, ырыңыз эмне тууралуу ошол
боюнча бөлүшүп кетпейсизби? Сүйүү тууралуу, мекен тууралуу, көл тууралуу же жөн эле жаштар тууралуу же чыгармачылык тууралуу? Негизи мен өзүм деле так айта албайм эмне тууралуучу азырчы серьезно. Мен эле сөздөр башыма келген сөздүн баарын жазып атам да коюңуз. Чыбындар эмне десе ошол тууралуу. Бирок ошондой деле болот. Жок, сүйүү тууралуу мен башында ырдап атканда ырга Чыңгыз Алиевке кайрылганда сүйүү тууралуу болбойт деген болчумун. Себеби мен азыр кандай эч ким сүйбөсө передать эте албайм депчи, жеткире албайм деп ойлочумун. Азырынча билбейм, кандайдыр бир сүйүү деген бул эки адамдын эле ортосунда эмес да, бул мамага, папага, мекенге, вот ошондой ан азырынча айтпай эле койчу эмне баары алдыда экен кыскасы. Аябай эме болду, мындай ырыңыз баардык суроого жооп берет экен кыскасы. Ооба, баардык суроого мине салсы эле баары алдыда. Баары алдыда. Буюрса чын эле баары алдыда. Жаңы ырыңыз буюрса Манас радиосунда 102.9 жыштыгында жаңырат деген ишенчтебиз. Ишенч эмес, жаңыртабыз. Кайра эле баары алдыда болчу. Негизи мындай бир эле тема менен чектелгим келбейт, баардыгын тең жазгым келет. И музыкалык планда дагы бир эле жерден мындай бир эле стилде боло берсет деп каалабайм да. Бүт пробовать этишке. Демек алдыда сизди рэпер катары дагы көрсөк болот, фольклордук ырчы катары дагы. Мүмкүн. Мүмкүн рок дагы ырдап чыгарсыз. Билбейм роктучу, бирок мүмкүн. Аны ойлонуп көрүш керек экен. Жакшы. Эми негизи эле пландарыңыз тууралуу чыгармачылыкка өзүм аттанып атам деп атасыз. Эми ошо чыгармачылыктан сиз эмнени күтүп атасыз, эмнени алам деп атасыз, же болбосо эмнени берип эмнени кошом деп атасыз? Кыргыз негизи эле шоу бизнесине болобу же чыгармачылыгына болобу? Билбейм, өзүмдү кандайдыр бир ошол өзүмдүн чыгармаларым чыкса, кандай угуучуларыма жакса, мага бул эң чоң бакыт да. Главное угуучуларга жагып, анан ушул ырларымды уккан адамдар кандайдыр бактылуу болсо, бактылуу болсо, өзүнө жакшы нерселерди алса, өзүнө жакшы выводдорду чыгарса, мен үчүн бул чоң жетишкендик. Анан конечно мындан да тышкары кандайдыр бир өсүүнү каалайсың, там толтура кыялдануулар болот да. Ошол кыялдануулараңарды мисалы билбейм, Кыргызстандын тарыхындагы эң көп ыр жазган ырчы же ырдаган ырчы деген кыялдарыңыз барбы? Жок, көп жазган эмес. Мен деген не только Кыргызстанда, бирок башка бир эле Кыргызстан менен чектелбестен башка дүйнө элдерине да таанылсам деген чоң кыялым бар. Анан бир не только Кыргызстандагы чарттардан чыксам да, зарубежный чарттардан дагы чыксам деген. Демек эл аралык чарттарга чыгыш үчүн сиз орусча, англисче ырларга дагы басым жасайсыз. Туура. Орусча, англисче сизде эркин демек. Ооба. Жакшы. Ал тилдерде да жазасызбы? Орусча да жок, бирок кээде англисче болуп калат. Эң сонун. Жакшы. Анан дагы келечек тууралуу сөз кылып калып атыкпы? Келечектен алыстабай эле дейинчи. Алдыдагы 10 жылдан кийинки Айзана, же болбосо 20 жылдан кийинки Айзананы кандай кылып көрө аласыз? Өзүнүн бүт кыялдарына жетсе дейм. Папасынын машинасын айдабай уже өзү машина алып калган э? Серьезно уже. Ошо ошо бактылуу болсо эң башкысы. Себеби деген кандай десем, мен үчүн бактылуулук бул бир гана үй бүлөдөн эмес, или неме карьерадан гана эмес, баары гармонияда болуш керек. Ошондо адам бактылуу болот деген, өзүн бактылуу сезет дейм да, баардык жагынан жетишип турса. Көп теңсебей элесизби? Көп деп эле эңсеби? Эмне эңсегенде болбойбу? Жакшы, жакшы. Эңсеш керек, көп эңсесең ошо жакшы. Буюрса баары болот, алдыда болот. Буюрса баары болот. Жакшы. Жантам эле жакшы эле жакшы деп атабыз. Эми сизден өзүңүздүн баягы аткарган угармандарга жантам бери айтып аткан баары алдыда деген ырыңызды
жандуун менен суранып кетели, андан кийин музыкасы менен, башкасы менен кайра уктуруунун аягында болмокчу. Даярсызбы? Даярмын. Жан досум, жаркын ой жакшыга жол досум, жаманга жалтанбай жол тосуп, жылмай тосум. Кенен болсоң, эленмес биринчи сенден болсун, куржуунун эрескы кутка толсун, бактылуусун. Жол ачык досум жашыл тер, эрикпей талыкпай ашып кыр, эгемден болсун сага. Бобой тебе бактыңа үмүт бар алга кадамдарың. Дарманың болсо буйруса алдыда бары. Жакпай тебе жан дүйнө жыргалы сабырдан бары. Болсоң разы буйруса алдыда бары. Баракелди. Калчалар болсун. Эксклюзивдүү чыгарма Манас радиосунда Айзана Усупбаевадан жаңырды. Буюрса эфирдин аягында дагы муну MP3 форматында дагы тыңдай алабыз. Үнүңүз кичине бүтүп калды окшойт, э? Же жакшы элеби? Кандай десем? Толкундандыңызбы? Жок, толкунданган жокмун. Кээ бирде ушундай болуп калат. Барат эле билбейсиң да связкаларың кандай болуп кетет. Көп воздухту жутуп алсаң дагы ушундай болуп калат. Сонун? Өзүңүздү сактай жүрүңүз, тамагыңызга жакшы кам көрүңүз, кышында моюн оругуч менен оронуңуз деп кеп кеңештерди айтат эле. Рахмат. Анан дагы бизден дагы суроолор болсун. Бир башкача суроо өткөрбөймү, кандай дейсиз? Макул. Канча жуп бут кийимиңиз бар? Көп. Ооба, мен туфлилерди аябай жакшы көрөм. Санаа эмесби аларды? Санаа эмесмин, бирок аябай көп. Болжол менен 50-100. Жок, анча эмес. Бирок мен коллекционировать эткенди да жакшы көрөм. Мындай кичинекей кезде толтура ботуштарды алып эле коллекционерди эски болсо деле коюп койчумун. Анан эжем уже десе мондай алып берчи, мондай алып берчи деп эже менен сурасам эле сен эмне ботс коллекция кыласың? Ботстан каша кургантасыңбы дечи? Ооба. Себеп мен кичинекейимде ошентип иттерди, күчүктөрдү чогултканды жакшы көрчүмүн да. Бирөөсүнүн өңү жагып калчу, бирөөсүнүн көзү жагып калчу, анан мамам урушуп берчү мен да. Эмне иттен каша байлагантасыңбы сен деп. Жакшы, экөөңөр аябай жакшы нерселер чогултат экенсиңер. Мен айтпай эле коеюн. Чогулткан нерсемди мен андан көрө дагы бир суроо берип көрөйүн. Логикалык сыяктуу суроо болуп кетсин. Эшик менен терезенин ортосунда эмне бар? Менин. Билем. Бир секундага жетпей жооп берди. Айзан айымдын бул жактан акылдуулугун дагы көрө алдык. Сен болгону эскирээк алып алган окшойсуң, э, табышмакты. Элдин баарына белгилүү. Мен анда замандан артта калган окшойм. Анда дагы бир суроо көрөйүн. Муну таппайсыз деп кой. Бул деген эме мындай табышмакты эле эмес да. Өзүңүз каалагандай жооп берсеңиз болот. Калпычы адам келип сизге менин айткандарымдын баардыгы жалган, Айзана мага ишенбе деп айтса, ишенет белеңиз? Ал калпычы да. Деп эле. Жок, айтып атпайбы өзүчү менин айткандарым баары калп, меникине ишенбе деп айтып атат. Мен ишенчекмин, ишенерим. Ишенесиз ошонсо. Бирок карасаң да ал калпычы, бирок эми чынында эле айтып атса, эси өзүнүн күнөөлөрүн билип атса, конечно, ишенесиң. Жакшы экен. Ишендим, бирок мындайын ишенбейин депчи. Жоем ситуациядан дагы ар кандай обстоятельстволордон зависит этет. Ишенчекмин деп калбадыңызбы? Аяздагы ишенесизби азыркыга чейин? Жок. Канчанчы классыңызда ишенбей калдыңыз? Эмне болгондо? Билбейм, кичинекей кезимде эле подозрительный болчу бар. Эшикке чыгып кет. Чоңдор эшикке чыкса эле эште пакет илинип калчу. Жөн эле иллюзия. То есть билчүсөң, что типа жок, но баары ишенгиң келет, а потом чоңойгондо все билесиң да уже жок. Өзүңүз аяз ата болдуңуз беле? Буга чейин эме? Мектепте жүргөндө балким же аяз кыз болдуңуз. Мүмкүн бөбөктөрүңүзгө үйдөн белек берип жаңы жылдарда. Мен аяз ата болгон эмесмин еще, но билбейм, белектер беришип алышабыз. Жакшы. Эми негизи эле чыгармачылыкка кайрыла турган болсок, кыргыз эстрадасынан биринчи сурайлы. Эң эле сиз баягы эргүү алган болобу же кумир туткан болобу, ырчы же ырчы мырза же ырчы айым? Кыргыз эстрадасы. Мага көп көп чыгат, көп эле айта бериңчи. Айта бериңиз. Анда мындай кылалы, топ кылалы. 10-10 айтыңыз балким. Жок, 5 айтсаңыз жетет го дейм. 5.
Бешинчи орунда демек. Кыйын болот да бул чабдан. Тарын калышат дейсизби? Абир Кашанов эле жагат. Ал 1-би, 2-би, 3-би, 4-би, 5-би. А, сейчас. Жок, биринчи орунда Мирбек Атабеков деле. Анан экинчи орунда Жидеш, Жидеш Идрисова. Кайрат Байке жагат. Премьер Диев. Дагы ким? Абир Касьянов айттым. Абир Касьянов ошондо 4-чү орунга түшүп калды ба? Просто ограничение жасап салды. Топ кылып. 5-чүсү? Сейчас. Боп чагат, көп чагат. Кайрат Кыргыз. Чагат. Бирок билбейм, кумир туткан, именно кумир туткан. Эми мага жагат дегенде Кайрат Кыргыз дагы жагат мага. Неге жакпайт, жагат. Ооба. 5-чи орунда. Ооба. Эң сонун. Айзана Усупбаева канчанчы орунда? Аягынан биринчи деп коюңуз. Ооба. Негизи өзүмдүн көп нерселерин жакпайт мага. 5-чи орунда ошондо Кайрат Кыргыз болуп калдыбы же Айзана Усупбаева болуп калдыбы? Айзана Усупбаева тышкары да. Андан тышкары. Эми негизи эле баягы жакпагандарын сурабай эле коелу, таарынып калышат. Эл аралык же болбосо биздин кошуна Россиянын, Орусиянын болобу же ырчыларынан кимди көбүрөөк угасыз, кимди жактырасыз? Россияныкын сейчас. Мен эме Бейонсени кумир тутам. Эң биринчи орунда менде Бейонсе турат. Хоть как-то но Атабеков четте эле калып калабы? Жок, Атабеков байкени сүйөм. То есть мага жагат абдан чыгармачылыгы именно кыргыз эстрадасынан дегенде. Вот, конечно, дүйнөлүк аренада Бейонсен жакшы. Мээрим эже болбосо жакшыраак болмок, а? Мээрим төлөп берген. Жок. Жок, ал планда эмес, творчество жагы абдан жагат. Чынында? Жеке концерт коюуну пландап жатасызбы? Эми азыр болбосо дагы кийинчерээк. Кийинчерээк. Анан ал концертти кандай кылып элестетип атасыз? Анан бизди чакырасызбы деп коюп. Эми кандай десем, мен деген зарубежный эстраданын концерттерин көргөндө абдан жакшы көрөм. Анан именно ошо организация немеси жагынан мага Бейонсенин концерттери кайрадан эле жагат. Ошо Бейонсеникиндей өтсө деп. Ооба, чоң ареналарда типа. Эми сиз чыгып барсаңыз бияктан от чыгып атат, тияктан билбейм жылдыздар учуп атат. Ошондой. Тумандын ушу элестетүүңүздү сурап атам да, ушуну айтып берсеңиз деп. Эми постановкада болот. Бул меники болуп калбадыбы? Жок, мен билбейм пока кандай именно, но в плане ырга жараша таптом. Это уже серьезный подход. Мен режиссерлор мен потом болот. Анан кайсы ырчыларды чыгарат элеңиз өзүңүздүн концертиңизге? Таланттуу ырчыларды. Бейонсени чакырат белеңиз? Бейонсе келеби? Башын келет эми. Конечно, мен кумирим болсо мен аны менен ырдамакмын. Если ну мындай неме кыялдануу менен алсак, конечно, бул наоборот, Бейонсе келбейт го андай концерттерге, раза клетерге. Мындай деп коелу да, Бейонсе келди, Мирбек Атабековду чакырдыңыз, ал дагы келди. Анан экөө талашып атат да, сен менен дуэт ырдайм, мен биринчи чыгышым керек депчи. Экөөнүн кимисин тандайсың? Чын эле ошондой болот. Жок, эми кыялыбызга чек жок да, сиз кыялданып койсоңуз ал эч кимге зыян келтирбейт. Бейонсе. Бирбек Атабеков таанып калбайбы? Бирбек Атабеков менен кийинки концертте чыга. Демек экинчи концертте баары бир. Ооба, баары бир. Ал эч кайда качпайт дейсизби? Жок, мага экөөнү тең чыгармачылык абдан жагат да. Бирок кумир туткан адам Бейонсе болуп коет. Жакшы. Эми өзүңүздүн баягы өзүмдүн көп жерим жакпайт деп кеттиңиз. Эми өзүңүздү 3 сөз менен жамандап, кайра 3 сөз менен мактап бере аласызбы? Башкача айтканда 3 эң жаман көргөн сапатыңызды айтасыз. Анан кайра 3 эң жакшы көргөн сапатыңызды айтасыз. Эң биринчи эле мен өлө жалкоом. Жок, анча жалкоом эмес. Атаң болбойт го дейм. Себеп бардык жерге барып атсаңыз, жетишип атсаңыз. Бирок көптөгөн нерселерден жалкоо, то есть именно үйдө жалкоом.
үйдө жалко. Кичинекей кезиңизде көбүрөөк үй жыйнап койгон окшойсуз э азыр жалко болуп кичине. Чоңойгондо ошондой жалко болуп калдым. Жакшы. Ан дагы экинчи сапат жаман. Эси мага бир нерсе жакпаса мен жазбай коем. Мен типа билбейм. Бул жакшы сапат ко дейм эмнегедир. Себеп өзүңүзгө жакпаган нерсеге өзүңүздү кыйнабайсыз. Ооба, бирок кээ бирлер айта берет да, сен ушундайсың, сен деген вечно өзүң деле типа ойлойсуң, и все такое. Демек эгоизм анда. Эгоизм деп айтышат, а бирок деп айтышат. Деп айтышат. Бирок мен ойлойм, ну эми жакпаса жакпайт. Мага эмне деп коет. Бирок кээ бирде айла жок соглашайбыз да анан үчүнчүсү эң жакпаганы көп сүйлөйм ошон үчүн да болуш керек. Бул биздин Манас радиосунда тескерисинче жакшы сапатка айланат особенно аттар менен. Ошол эми жаккан сапаттарыңыз, эми мактаңыз, эми мактаныңыз. Билбейм, мен айтпайм, что всегда чынымды айтам, чын нерсени, бирок көбүнчө чынды айтканга мен айтпайм, бирок чынымды айтам дедиңиз. Жок, кээ бирде болот, кээ бирде мындай жакшы максат менен калп айтасың, кээ бирде адамдын көңүлүн калтырып албайын. Ооба, бирок же мен жөнүндө жаман ойлоп калбасын деп көңүлүн калтырайын деген мындай өтө мындай катуу айтпайсың да, бирок айтып коесуң, мүмкүн моундай болсо жакшыраак болмок. Ошол анан өзүм түз айта берем да баарынчы, ачык ачык бетке, ачык ачык, бирок ошону да жакпайт керди. Эмнеге сиз баардыгы менен жакпайт деп салдыңыз го? Сиз азыр мактаңыз дедик, өзүңүздү мактаңыз. Ошо кээ бирде ачык айткан жагат өзүмөчү, билбейм, кээ бир адамга айта сен мне нравится что ты искренне дейт. Мен досторум көп айтат, чынчыл Айзана искренне, и поэтому она типа у нас дейт да, типа с нами, вот мы ее любим за это дейт. Үчүнчүңүздү жакшы көрсөткөн э досторуңуз. Ооба, үчүнчү жакшы көргөн сапат ой азыр билбейм сейчас мүмкүн мактанганды көп жактырбайм, ушуну жакшы көргөн сапатын. Кээ бирде мактанып дагы аласың, кээ бирде атам, бирок мактанганды жактырбайм, көбүнчө мактанбайм. Бул үчүнчү сапатыңыз окшойт э? Мактанганды жактырбайм, ошол сапатым жагат. Эми баягы эфирден дагы сапары карап бараткан учур, убакыт учкан самолет деп биз аны өзүбүз которуп алганбыз. Эрмек Маматов мурунку эфирде конок болуп кеткен 2 жума мурун. Эми ошонун суроосун жаңырта кетсек, Эрмек Маматовдон суроосум: чыгармачылык сиз үчүн эмне жана чыгармачылык үчүн сиз эмнелерге даярсыз, эмнени курмандыкка чалууга даярсыз? Мен мурда эле айтып кеткендей, мен бирок сиздерге айта элекмин э, мен деген чыгармачылыктан башка чөйрөдө именно эми азыр моментте өзүмдүн сезимим боюнча башка жерде өзүм элестете албайм. Анан чыгармачылык үчүн көптөгөн аракеттеримди жасайм, болгон аракетимди, эмне керек болсо ошонун баарын жасайм. Себеби мен бул ишти сүйөм, мен сахнага чыкканда мен өзүмдү абдан сонун сезем. Сөзүңүзгө аралжын, кыстарма суроо болсун, ушул жактан баарына даярын дебедиңизби? Чачыңызды алдырганга даярсызбы чыгармачылык үчүн? Сахнага чыгып ырдаш керек болот. Если это прям керек болсо, прям это ж прям очень важно, типа маанилүү, а это от этого типа это творчество десе, ну да, жакшы. Үй бүлөңүздөн баш тартат белеңиз чыгармачылык үчүнбү? Билбейм, бул эми оор суроо болду, өлө оор суроо бердиңиз. Бул суроодон баш тартасыз? Жок, мен деген мурда айтып кеткендей, баары гармонияда болсо деген ойдомун. Эмнегедир баары ойлошот, что типа если үй чыгармачылыктан болбойт, если үй бүлөдө үй бүлө болсо, типа все такое. Но толтура примерлер бар, когда адам адамды сүйсө, адам адамды жакшы көрүп ошону менен жашайын деп ошон үчүн жүрөт да. Ошондон улам айтам да, себеби эгерде чынында сүйсө адам, анда баардык мындай немелерге даяр депчи, түшүнгөнгө адамды. Демек сиздики баягы кырдаалдарга жараша өзгөрүп кетиши мүмкүн экен э?
себеп кийин балким бирөө жарымды абдан жакшы көрүп калсаңыз ал үчүн баарына даяр болуп демек чыгармачылыкты таштап кетишиңиз мүмкүн. Чыгармачылыкты эч качан таштабайм дегеч. Макул. Эми кийинки келе турган коногубузга сизден суроо болсун. Эмне суроо калтырасыз? Ырчы келет да, мүмкүн ырчы келет. Кино жаатындагы адам болуп калышы мүмкүн. Алдагы чыгармачылыктан алыс болбогон, кыргыз элге таанымал болгон бирсе жакшы адам келет. Эгерде сизде 1 миллион доллар болсо, эмнеге коротмоксуз? Жакшы. Жакшы. Сонун деле эми сааттын жебеси 16 саат 55 мүнөт. Сизге эркин микрофон дейли. Баарыңыздарга мен жаңы чыккан дебюттук ырым буюрса алдыда бары деген ырым жагат деп абдан ишенем. Абдан үмүттөнүп сиздерге угуучуларыма жагат деген кандайдыр бир сезимдердемин. Анан буюрса дагы иштейбиз. Буюрса дагы сиздерди жакшы ырлар менен сиздерге кубандырып турганга, Кыргызстанга салымымды кошконго, дагы мындан да чоң ареналарга чыкканга аракет кылып, силердин үмүтүңөрдү актаганга аракет кылам. Анан ушундай эле Манас радиосуна чоң-чоң ийгиликтерди каалайм. Бүгүнкү эфир абдан сонун болду мен үчүн. Кечке күлүп жакшы өткөздүк. Ушундай дайыма эле өсүп, өнүгүп, дайыма эле ийгиликтерде жүрө бериңиздер сиздер дагы. Кыргыз элиме баарыңарга тынчтык, жакшылык. Ошо. Сонун сөздөр болду. Сизге да чоң рахмат айтабыз. Ушундай алтындан да баалуу бриллианттай болгон убактыңызды бөлүп кечикпей келгениңизге, биринчиден, экинчиден жандуу үн менен ырдап бергениңизге жана деги эле ушундай кыргыз элине дагы бизге дагы ийгилик каалап кеткениңиз үчүн сизге да чоң ыраазычылык айтабыз. Буюрса баардык алдыда сиздин ырыңыз айтып тургандай жана сиздер менен бир саат алкагында Шайыр Бакытбекова жана мен Жомарт Шайылдаев болдум. Бүгүн биздин коногубуз болсо эң жөнөкөй жана ачык шайыр десек дагы болот. Ушул бүгүнкү бир сааттагы шайыр бир атмосферанын күнөөкөрү десек дагы болот. Айзана Усукбаева болду. Сиздин дагы чыгармачылык жолуңузга албан-албан ийгиликтерди каалайлы. Убактыңыз үчүн дагы бир жолу ыраазычылык билдиребиз. Жалпы Манас радиосунун жамааттын атынан. Алда кыялдарыңыздын баардыгы орундалсын дейли, Бионсе өзү келсин дейли суранып, Атабеков болсо эмне дейли? Тарынбасын. Экинчи концертке чейин чыдай турсун. Алдыда болсо ошол бүгүн кечке айтып аткан буюрса алдыда баары деген Айзана Усупаеванын дебюттук ыры сиздер үчүн. Кайрадан эмки шейшемби күнү угушканча сак саламатта туруңуздар. Башканы коюп Манастык. Чоң рахмат. Манас ФМ'де автопортрет уктуруусу.